Могу ушул, например, могу назальный эме, фамилиялар чыгарган, могу дагы эме керек да. Эже, белиңизди ооруп аласыз, жардам берип атасызбы? Көтөрө бериңиз, түшүп эле калды. Коюп алып туруп, анан сүйлөйлү. Айнура бышып бүтүптүр да, ташый берип. Өзү Айнура аттуулар чын эле кайраттуу болот. Биздики да Айнура. Эх, Аллах, Аллах. Айнура, Автописка жазып даяр. Астына коюп коелу. Мен азыр мына сүйлөгөндечи, мына өздөрү бур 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 деп айтканга бир даана кислородный концентрат. Кислородный концентратор, анан кийин средства индивидуальной защиты 10 комплект, 10 комплект. Чет менен эме менен. Анан 10 дезинфекция, анан назальный канюля 30 штук, респиратор 20 штук. Щиткиден 10. Щиток. Биринчи күнү. Азыр мен айтайын, э. Урматтуу мекендештер, ассалам алейкум. Мынакей, биз Таш Көмүр шаардык ооруканага келдик. Менин жанымда азыр оорукананын башкы дарыгери, главврач турат. Мынакей, биз азыр өзүңүздөргө белгилүү болгондой, ырчы, актриса Гүлнур Асанованын ушу Таш Көмүр шаарына берген каражаттарын азыр тапшырабыз. Мынакей, бир кислородный концентратор, анан кийин эки пульсоксиметр берип атат. Анан калгандары болсо средства индивидуальной защиты, момундай костюм, очки, респиратор, момундай защитный шлем мен кийип тургандай 10 даана берип атабыз. Анан антисептик, булардын баардыгы ушу видеодогу көрсөтүлгөндөрдү алынган каражаттын баарына тең алып келип азыр тапшырып атабыз. Азыр главврач өзүнүн сөзүн айтсын, андан ары биз токтотобуз. Мына бүгүн Таш Көмүр аймактык ооруканасына биздин ырчы кызыбыз Гүлнур Асанова ушул гуманитардык жардамды элине деп берип жиберди. Биз кабыл алып атабыз. Кызыбызга биз аймактык оорукананын атынан терең ыраазычылык билдирем. Бекем ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт, иштерин ийгиликтүү болсун. Мындан ары дагы иштер алдыга чыгып, ушундай элине жардам берген чыган кыздарыбыз көп болсун. Ден соолуктары чың болсун. Ушул түзүлгөн кырдаалдан элибиз бүгүн ушу коронавирус илдетине чалдыгып атат. Ушул берген жардамдары өтө бизге керек болчу. Чоң рахмат айтабыз, ыраазычылык билдиребиз. Анан деги эле Кыргызстан боюнча Таш Көмүр шаарында бул илдеттен толугу менен арылып, пневмониядан дагы, коронавирустан дагы эл мындан ары оорубасын, жайчылык, тынччылык, тойлордо гана жолугушалы. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат сизге, чоң рахмат.